Студентим төртүнчү уровеньди алууга жетишти. 여러분 안녕, баарыңарга салам. Менден силерге аябай сонун жаңылык бар. Кечээ 104-түнчү ТОПИК экзаменинин результаттары чыккан, январь айында тапшырылган экзамендин результаттары. Анан менин студентим төртүнчү уровеньди алууга жетишти. Комментарийге куттуктай кеткиле. Негизи биз бул студентим менен 1,5 ай бирге окудук. Корей тилинин деңгээли өзү жакшы болчу, анткени Кореяда жашагандыктан. Бирок ТОПИК экзамен тапшырып көрбөгөн үчүн биз үчүнчү же төртүнчү уровеньге максат коюп жатканбыз, жок дегенде үчүнчү уровень деп. Бирок төртүнчү уровень, та-да-дам! Аябай гордость болуп, аябай сыймыктанып, мен өзүм дагы сүйүнүп атам. Негизи мен өзүм дагы төртүнчү уровеньди алганда мынчалык сүйүнгөн болбосом керек эле. Бирөөнүн жеңишине дагы сүйүнүш аябай сонун негизи. Ошол азыркы учурда болсо апрель айындагы келе жаткан 105-чи ТОПИК экзаменине беш студентти даярдап жатамын. Алардан дагы аябай үмүтүм чоң. Анан алдыда май айында дагы боло турган экзамен дагы бар. Ошол аябай катуу даярданып жатабыз. Эгерде силерде дагы апрель же май айында экзамен тапшыруучулар болсо, Телеграм каналга окуу сабактар боюнча кайрыла кетсеңер болот. Келгиле, анда силердин жеңишиңерге дагы бирге сүйүнөлү. Баарыңарга 안녕.